Анан эмне, курсагың ач калбы сен? Арызыңды жаз да, акырын кете бер. Өзүм 11-жылы үй алганбыз, ой, үй эмес, жер алганбыз. Кызыл китеби, документтери бүт баары бар. Анан бирок коммерческий болуп, магазин салыш керек деп алынган. Бирок ал тупик жерде, жаныбызда кошуналарыбыз болуп, үй салып алышкан алар. Ал жерге магазин ачканга болбойт, 4 сотух жер. Анан мен арыз менен кайрылгам мэрияга. Кайрылганда бир мэрия кетти, жок, экинчи кетти, жок. Анан алар Бишкекке жиберип, уруксат, разрешение беришти. Архитектурага барганда эле архитектордун директору, ал дагы текшерүү бергенде, текшерүү санэпидстанциядан барып болот, үй салгыла, жилье кылганга болот деген уруксат берди. Анан ошол архитектурада Адыл деген мырза иштейт экен. Ошол Адыл деген мырзага келгенде эле жумушубуз токтоп, болбой калды. Тиги квитанцияны алып кел, бул квитанцияны алып кел, канча акча төлөдүм, мынча чучук казы карта алып кел, анан тиги эме 1 литр, 2 литр деп сүйлөшөт экен, өзүлөрүнүн секрет сөздөрү бар экен. Ошентип бизден кечки акча требовать этти. Биз азыркы учурга чейин ошол чечилбей келатат. Архитектура менен эмеге, кадастрга, анан башка дагы органдарга абдан көп арыздар бар. Анан булар өздөрүнүн чөлкөмүндө, райондордо баягы «өзүмдү өзүм билем, өтүгүмдү төргө илем» деп, өздөрүнчө мындай эме болуп алышыптыр да, мекемени менчиктештирип алгандай болуп калыптыр. Анан кийин, Максат дедиңби, сенин да ишмердүүлүгүңдү карап көрөлү, булар жөн жерден чыккан жок. Анан жана Адыл деген эмең барбы, кызмат? Орун басарым. Канакей, ал сен билең. Адыл, эгерде мындай, мынабу жалпы элдин көзүнчө айтып коеюн, териштирүү иши башталса, абдан чатак болот. Эми тиги карындашыбызга муну алып кел, тигини алып кел деп айтканың үчүн эле өзүңдүн абийириң менен эле арыз жазып кете бер жумуштан. Жазасыңбы? Начальнигим айтса, жазабыз. Жазасың. Айтпай эле өзүң жаз да. Ушунча элдин көзүнчө, жалпы Кыргызстанда угуп атса, жетекчилик угуп атса, анан кийин мамлекеттик мекеменин кызматкери катары орун басарсың. Анан эмне, курсагың ач калбы сен? Уят да бул эми, уят иш да эми мындайды. Арызыңды жаз да, акырын кете бер. Бул жерден чыгып кете берсең болот, бар. Айтсаңыз, кантип өтөсөм алдыма? Корона.